Саламатсыңарбы, достор! Мага көпчүлүгү суроо берет, Forever Алоэ Веранын кандай айырмасы бар башка компаниялардан деп. Башка компанияларда дагы алоэ вера бар экен, мисалы, LR и Гербалайфта кандай айырмасы бар? Биринчиден, бизде мына живой, стопроцентный живой сок алоэ вера, эч кандай эчтеке кошулган эмес. Объему 1 литр. Розница баасында бул 1800 рубль болуп атат. LRде дагы объем 1 литр, бирок розница баасы 2089 рубль. Гербалайфта концентрат деп турат, бул живой сок алоэ вера эмес. Гербалайфта порошкообразный, то есть кургатып, аны порошок кылып, анан концентрат кылып, суу кошуп, башка нерсе кошуп, питьевой жасашат. Объему 473 миллиграмм, баасы 1850 рубль, то есть айырмасы өтө чоң. Ошондуктан алоэ вераны ичерден мурун баардыгы эле сок алоэ вера боло бербейт. Бул алоэ вера Форевердики кандай айырмасы бар? На клеточном уровне иштейт, потому что бул живой организм, стопроцентный живой алоэ. Дагы башка продукциялары менен өтө чоң айырмасы бар. Форевердин продукциялары ошондо арзан болуп түшүп атат.